Бүгүнкү күндө Кыргызнефтегаз ачык акционердик коому өлкөбүздүн мунай жана газ тармагындагы эң ири ишкана болуп саналат. 2023 жыл аралыгында ишкананын негизги техникалык экономикалык көрсөткүчтөрүнө токтолуп өтүлү. Мунай өндүрүү планы 105% түзүп, 183 100 тонна нефт өндүрүлгөн. Газ өндүрүүдө да жылыштар бар. Быйылкы жылга план 25 миллион метр куб болсо, иш жүзүндө 27 миллион метр кубка аткарылды. Жыл жыйынтыгы менен таза киреше 3 миллиард сомго аткарылышы күтүлүүдө. Кыргызнефтегаз ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасы Нургазы Нишанов жетектегенден бери жумушчулардын маянасы 3 ирет көтөрүлүүдө. Башкармалыктын чечими менен декабрь айынан баштап 10% жогорулатылган айлык маяналарды ала башташат. Жалпысынан 2 жыл ичинде айлык маяна 54% көтөрүлдү. Кыргызнефтегаз ачык акционердик коому ушул жылы кубаттуу бургулоочу жаңы техниканы ишке киргизген. Россиянын автократ ишканасы Барс 140 аталышындагы жүк көтөрүмдүүлүгү 140 тоннага барабар болгон мунай скважиналарын бургулоочу агрегатын ишкананын буйрутмасы менен жасаган болчу. Бүгүнкү күндө аталган техниканын жардамы менен бургулоо жумуштары кызуу жүрүүдө. Сузакта изилдөө, чалгындоо максатында мунай жана газ багытында бургулоо жумуштары башталды. Жалал Абад облусунун Сузак районуна караштуу Междуречинский аталышындагы кен орун алган жердин өнөр жайлык маанисин толук аныктоо үчүн аймактын геологиялык түзүлүшүн изилдөө иштери башталды. Учурда 1400 метр тереңдикке чейин бургулоо жумуштары жүргүзүлдү. Жалпысынан 3000 метр тереңдикке чейин казуу пландалган. Быйыл Арсамбап айыл аймагында жайгашкан Кыргызнефтегаздын Зоркай салуу борборуна 300 орунду 10 коттедж курулуп пайдаланууга берилди. Зоркай салуу борборундагы эскилиги жеткен имараттар 1964 жылдары курулган. Жаңы курулган ар бир коттедждин аянты 140 чарчы метр, 30 орунду, ар биринин өзүнчө санузел жуунуучу жайлар бар жана онлайн коопсуздук байкоочу камералары орнотулган. Алдыңкы жылдары дагы жаңы коттедж курууну башкармалык пландоодо. Быйыл Кыргызнефтегаз ачык акционердик коомунун кызматкерлери үчүн Чолпон Ата шаарында жайгашкан нефти салуу зонасы ачылды. Мында бир эле учурда 48 адам эс алууга ылайыкташкан. Нефти салуу аймагы 2 имараттан турат. Эс алуучулар үчүн толук кандуу ыңгайлуу шарттар жаратылган. Кыргыз Петролиум компания мунайды кайра иштетүүчү заводту 2026 жылга чейин модернизациялоо иштерин бүтүрүү, дүйнөлүк стандартка туура келген К5 үлгүсүндөгү өнүмдү чыгарууга башкармалык кызуу аракеттерди жүргүзүүдө. Учурда техникалык экономикалык негиздемеси даярдалып бүткөн, каржы булактары табылып, тийиштүү тараптар менен келишимдерге кол коюлду. Ишкана спорт тармагына көңүл буруп, жаштарга жакшы шарттарды түзүп, колдоо көрсөтүп келет. Эркин күрөш боюнча спортчулар эл аралык мелдештерге татыктуу алдыңкы орундарды багындырып келүүдө. Кыргызнефтегаз ачык акционердик коому алдыга бийик амбициялуу пландарды койду. Компания адистери жогорку кесипбөйлүгү менен бардык пландарды өз убагында жана сапаттуу аткарылат деген ишеничтебиз. Кыргызнефтегаз эң ири салык төлөөчү ишкана катары мамлекеттин жана элдин астына зор жоопкерчилигин түшүнөт. Кыргыз нефтчилери аба ырайынын катаал шартына карабастан жүктөлгөн милдеттерин так аткарып келүүдө.